Сүйүү сага арналат. Сиз дагы Ильяс мырзага болушунча кооз сөздөр менен, асыл сөздөр менен сүйүүңүздү билдиресиз. Анан билдирип жатканда, эгерде болду, жетет деп мага колуңузду көрсөтүп коюңуз, мен кол чабып коебуз да биргеликте. Келиңиз, анда баштадыкпы? Ильяс мырза, сизден баштайлы. Анда эмесе жакшынакай музыка коюп берейин, романтикалуу. Раз, раз, бир, бир. Эх десең, э. Медина. Эмне десем? Алый. Ошол балдарымдын апасы. Эмне деп койсом экен, э? Түбөлүктүү жарым, сүйүктүү, өзүм кол сунуп, сен менен бирге ушул түбөлүккө, ушул турмуштун оор кыйынчылыктарын баарын бирге сен менен алып кетем деп. Баш коштум деп. Телефон номерин бердим десең. Ошол. Калганын кечинде айтам десең. Баракелде, кол чабуулар. Жеңе, эми кезек сизде, э? Медина, мен сизге ишенем. Келиңиз эми, биз кыздар деги эле фантазияга бай болобуз го. Келиңиз. Даярсыз. Биздин үй бүлөбүздүн эң камкор адамы, биздин таянган адамыбыз. Ошо бизге ушундай жашоонун эң жакшы эмелер, кандай десем, бүт биздин сураган нерселерибизди даяр кылып, биздин бир нерсе проблемабыз болсо да, үйдө Ильяс деп эле чакырабыз го, папа деп. Дайыма биздин бактыбызга аман бол, ден соолукта бол. Ошо. Алып ээлди. Болду, э? Рахмат, ооба. Кол чабуулар.